Сооротуучу Кудай. 22-декабрь. Сен абдан күчтүү адамсың. Сен чыдамкай адам экенсиң. Сен абдан таланттуу адамсың, абдан боорукер адамсың. Ушул сыяктуу сөздөрдү биз аз айтабыз жана аз угабыз. Анткени биз көнгөн эмеспиз. Кичинебизден, өзгөчө айылда өскөндөрүбүз, ата энебизден, улуу туугандарыбыздан «таалайы жогум», «ий, байкушум», «ары жогум» деген сөздөрдү угуп келгенбиз. Мен каргаган сөздөр жөнүндө айткан жокмун. Өкүнүчтүү, бирок ал жагынан кыргыз тили өтө бай. Мен бул жакта балдарын эркелетип жатып да, ушундай негатив сөздөрдү колдоноорун айтып жатам. Балдарыбызга, жакындарыбызга жакшы сөздөрдү айткандан аянбайлы. Менин баталуум, ак жолтоюм, бай болгур, боорукерим деген сыяктуу кыргыз тилинде жакшы сөздөр көп. Ошондой сөздөр бизге бата болуп берсин. Кудайдын сөзүндө керек болсо душмандарыңа бата бер деп жатса, андан бетер жакындарыбызга бата берели. Анткени биз бата бергенге чакырылганбыз.